Бисмилла. Ассалому алейкум, жамаат. Амансыздарбы, туугандар? Биздин жалпы алыс жакындан көрүп жаткан жылкы сүйүүчүлөр, чабандестер. Бүгүн Сары Колотто, Эламанда бир улактын аты сатууга чыгып атат. Жерде кашка. Жаныбар мынандай жумуру ат экен. Соорундары кандай, бул аттын тектүүлүгү кандай, ошол боюнча маалымат Кой берчи, кой берчи. алалы Эламандан чыгарып. Болду, болду, болду. Болду. Эламан, Болду! ассалому алейкум. Ассаламу алейкум. Жакшыбы, Эламан? Ден соолугуңуз жакшы, ака? Ден соолук жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Жүрөсүңбү? Түзүксүзбү? Атты карайсың, болуп болду деген майдан. Атты карап, ошака неме болуп кеттиң окшойт, а? Кандай ат чыгат, Эламан, бүгүн? Ака, бул ат улагы жакшы ат. Кулагы жакшы ат. Жашы боюнча бул дагы 7 жаш ат. Өзүбүздүн эле кыргыз жылкы, карапайым эски жылкылардын. Түбү Жалал Абад. Жалал Абадтан келген ат. Басыштары конор басыш го бул, а? Ака, бул эт жоондугун карасаңыз, жоондугун. Жумуру ат экен, а? Ооба. Анан бою бир 50-55 чамалуу ат. Чоң ат эмес. 50-55. 55. Эңилгенге аябай ыңгайлуу дейм, а? Ооба, ака, бул ошо чоң улактарда сорун салып, тай, топоз, төө салганга чейин далилдери бар, ака. Ошондой немелер бар бул аттын, а? Немелери Өнөрү күчтүү экен. Өнөрү күч, өзү кичине болгону менен. Бул жерде мага келгенине 1,5 ай болуп калды. Анан өзү негизи азиретке балам алып бердим эле. Чабып ойносун депчи. Анан кийин неме кылсам, Азирет жаштык кылат экен буга, а? Ооба, онун үстүнө неме кылып атат, ака. Иш кылбай эле азыр күнү улак да. Улакка кетип калат. Улакка кетип калып атат. Окусун, анан Сорум кут болсун экен. Бир жалоптор топоз көп болду. болуп кетти да. Машалла. Той кандай Улакчы болду? болуп кетет окшойт. Анан ону окусун да, ака, улакты, улак экинчи орунда да. О, биринчи орунда билим алыш керек. Анан ошого Кыргызстандагы эң алдыңкы. Буну сатып бербесем, аты минип эле жоголуп кетет. Үйдөгү иштер, аттар сугарылбай калып кетет. Ой, Кыскасы, энчиге келген ат эле. Кой деп сатып берейин деп эле чечтим. Мавлана ажеке. Өзү негизи ошол чаап ойносун, ошону үйрөтсүн деп неме ниет кылып алдым эле. Кыйла неме болуп калды, атты минип атка Рахмат. көнө түшкөн да. Мактап атат го, буну барса эле палбандар сурай берет экен. Бир салып алайлы депчи. Жерге жакын, анан жакшы барат да. Ошол жерден кайтарчы, жашы канча мунун? 7 жаш. 7 жаш. Ооба. Жалал Абадтын тектүү аттарына киреби? Теги жакшы деп берген, эми мына тек деп чындап айтканы баягындай белгисиз. Бирок өзү негизи мурунку эгелери кличкасы Чаян деп чабылчу экен. Анан бирок Чаян. Мен анау Дакан деп ат саткан, билесизби? Ооба. Ошол кылык жорук ошого окшош да. Ошого Дакан деп эле койдум мунучу. Дакан деп койду. Ооба. Эми, может, урук бардыр, жоктур, эми өзүнүн эле жайдары жылкы да. Бирок белдүү ат экен да. Ооба, бел, карын, кабырга, калла бардыгы Жайында. жайында. Жылоолоп койгон. Ама немеге Тез ат. Өтө тез. Жалтанбайт окшойт иштекеден, а? Эч нерседен неме койт. Келегем ушу мөңкүп мөңкүп барат. Бая бирде улакта Элеман досум аттарга маңдайынан салды эле, маңдайынан мөңкүп мөңкүп барып, анан бирок көпчүлүк ат экен, атты сүрүп Чарпайт. кетти. Жок, сүрүп жыгып кетти да. Улак Элеманда эле ат маңдай тескей болуп калды. Бул мөңкүп атат бечарачы. Эми баары бир Алы жетишинче. көпчүлүк, алы жетишинче мөңкүдү. Алдыга карапчы. Акыры сүрүп кетти. Жаныбар, буну бөлөк экен деп бир чабып алып. Ама ат экен амач. Ооба, өзүнүкүлөр бер деди, анан ака. Я баягы жакын жерде эртең сөз көбөйөт да. Андан көрө мен реклама чыгарып кое берейин. Бирок жакшы ат белем. Жакшы ат. Анан өзүнүкүлөр баягы эле атымы берем, анан машина берем. Баягы армен номер, абхаз номер, российский номер машиналар предлагать этип элечи. Ону азыр, ака, эми эл журт деле түшүнүп калды да. Анан ошо буну Пулда берейин дедиң. жөн эле пулдап неме кылайын. Бала окубай койду, ака. Себеби, сатуунун себеби ошо экен да. Ооба, болбосо 1,5 айдан өтүп калды да, мага келгенде ноябрда келген. Улак башталган маалда келген. Токтоп тур, экен. Буту колун тарталы. Ден соолугу жакшы, а? Ден соолугу, буттарында эч неме жок, жаныбар. Ака, неменин малдардын арасында эле байланып турат, ушу торпоктор аралашып эле. Өтө эле жоош. Эч немеси. Жаман кылык жоругу жок. Жаман кылык жоругу жок. Арасынан өтүп кетсе дагы эч неме кылбайт. Эми ошон үчүн жооштугуна кызыгып алып бердим эле да. Үйүрү кандай экен? Үйүрү дагы жакшы экен. Үйүрү да жакшы. Ооба. Жалал Абадтан келген экен да. Жалал Абадтан. Бир Полный могу немелер. жактан бир кое берип койсок болобу? Ошо узагыраактан ылдый карап кое бергин, айда. Айдай бер ушул жерден эле. Буйрукта. Буйруктар вертолет. Болду, кайт. Кайт, ол жумшак эле а. Оозу жумшак. Накта даканат экен да бул. Ооба. О, чабандоз, күчтүү чабандоз. Ооба, ушул жерден эле тарт эми. Тарт эми. О, ама чынын айтканда чаба турган ат экен. Чаба турган ака, анча мынча өлбөйт, жетпейт. Өзүнүн жылкы. Эмне, кайдагын? Бурчу. Эки жака бирдей бурулат. Баягы сүйөнүп, саянып ошондой болуп калат. Нарака бур эми. Нарака бур эми. Ушу үстүндөгү эми ооруп атат. Алайын, алайын деп атат. Болду, чаппа, чаппа, чаппа. Болду. Кыйнаба. Баасы канча эле мунун? Баасы 3,5 миң доллар. 3,5 миң доллар. Ооба. Жакын эле. Талашып кетсин эле деп коесуң. Ооба, 3,5 миң доллар. Анан алиги неме кыл эке, жок аке, өтө эле жерге эке. Келип салып көрүп алсын мундагы. Салып көрүп алсын. Ооба, салып көрүп алсын. Серьезно ат экен бирок, а? Ооба. Жакын жер эле 3,5 деп айтып атам да эми. Сон, жакшы. Бастырчы. Буйрукта да иштин барбы да. Антенна экен да. Кыскандан көрө көтөргөн жакшы да. Ооба. Ошондой. Атты карасаңыз, көңүлүң ачат да кыскасы. Баласына мындай чабам деген адамдар болсо алып берсе болот. Тез ат, кууса жеткизбейт. Курч ат экен да. Анда дакандын ошо баасын айтып койдук, туугандар. Далилдерин кошуп койсок болот ака. Болот, болот. Далилдерин полный улактагы ошо топоз салган далилдер бар, ошолорду да кошуп коебуз. Болду, болду. Шишик пишик жок, а? Жок. Ондой нерсе жок. Дефект. Бир грамм дефект жок. Таза туяк. Түзүксүң эле. Сонун баа койдуң да. Ооба, ошо жакыныраак эле кылып коюп, неме кылайын. Базарың берсин анда. Соодаңа береке болсун. Иштериңизге ийгилик. Ийгилик саада.